Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн биз экинчи лекцияга кайрылабыз. Маданият тууралуу жалпы түшүнүктөр. Маданият аралык байланыштын негизги борбордук түшүнүгү болуп саналат. Илимий категориялардын терминдеринин ичинен маданият көп кырдуу түшүнүктө колдонулат. Мисалы, байланыштын маданияты, жүрүм-турум маданияты жана башка. Илимде болсо маданий система, маданий динамика, маданияттын типологиясы деген терминдерди дагы колдонулуп келет. Ал эми маданият деген терминдин өзү баа берүүчү түшүнүк катары колдонулуп, адамдын жеке керт сапатына багытталат. Америкалык окумуштуулар Кребер, Клаккондордун эсеби боюнча 1871 жылдан 1919 жылдарга чейин маданиятка 7 эле аныктама берилсе, 1920 жана 1950 жылдары анын саны 150ге чейин жеткен. Азыркы убакта анын саны 500ге чейин өскөн. Кребер жана Клакхон аныктамаларды 6 типке бөлгөн. Бул маданиятка берилген аныктамалар. Алар сүрөттөөчү аныктама. Мында маданият адам ишмердүүлүгүнүн ар түрдүүлүгүнүн натыйжасы катары берилет. Тарыхый аныктама. Маданиятты коомдун социалдык багыты, традициялары менен байланыштырат. Нормативдик аныктама. Маданиятты норма жана эрежелердин жыйындысы катары көрсөтөт. Алар адамдын жүрүм-турумун түзүүчү норма жана эрежелер болуп саналат. Психологиялык аныктама. Адамдын чөйрөнүн жашоосуна көнүшү менен келип чыккан жүрүм-турумдардын формаларына байланыштырат. Түзүүчүлүк аныктама. Маданиятты түрдүү моделдердин көрүнүшү же бири-бирине байланышкан феномендердин системасы катары көрсөтөт. Генетикалык аныктама. Маданиятты адамдардын өз жашоосуна көнүшү, адаптация болушу менен түшүндүрөт. Бул түрдүү аныктамалар окумуштууларды таң калтырбайт. Маданият өзүнө көп кырдуу кубулуштарды сиңирип алуу менен адамзат жашоосунун көп жактарын чагылдырат. Ал өзүнө бардык адамдын аң сезиминен куралгандарды киргизет. Ошондуктан маданият толук илим катары окулат. Семиотикалык, социологиялык, тарыхый антропологиялык, аксиологиялык, лингвистикалык, этнологиялык жана башка илимдер менен тыгыз байланышат. Күнүмдүк жашоодо маданият 3 мааниде колдонулат. Биринчиден, маданий мекемелердин жана уюмдардын системасы жана өндүрүш менен байланышкан маданий баалуулуктарды жайылтуу. Бул коомдун өзүнчө чөйрөсүн билдирет. Экинчиден, маданият ири коомдук топ, элдер, улуттарга тиешелүү болгон баалуулук жана нормалардын жыйынтысы. Үчүнчүдөн, адамдар кандайдыр бир ишмердүүлүгүндө жетишкендигинин эң чоң баскычы болуп эсептелет. Маданият тууралуу түшүнүк адамдын табигыйлуулугу, билимдүү болушу жана көркөм маданиятка болгон мамилеси менен коштолот. Маданияттын өтө көп тараган мааниси катары аны материалдык предметтер, объектилер, идеялар, образдар катары адамдын түшүнүүсү болуп саналат. Маданият адамзаттын бардык жетишкендиктеринин суммасы катары каралууга тийиш. Маданияттын мындай түшүнүү Кребер, Клакхон тарабынан берилген. Алар маданиятты ойлонуу жана жүрүм-турумунун ачык жана жабык системасынан турат деп эсептешкен. Бардык маданияттын борбору катары салт аркылуу берилген баалуулуктар жана идеялар эсептелет. Маданиятты адамзаттын ишмердүүлүгү катары кароого болбойт. Биз аны адамзаттын жүрүм-турумунда гана байкай алабыз же бөлөкчө түрүндө гана көрүп, аны толук бойдон көрбөйбүз. Жүрүм-турумдагы ар түрдүүлүктү байкоо менен анын өзөгүндө маданияттагы айырмачылыктарга жатаарын түшүнөбүз. Биз ушундан маданиятты үйрөнөбүз. Бул мааниде маданият абстрактуу түшүнүктө экенин көрүүгө болот. Маданият маданий антропологияны окутуучу предмет катары адамдын коомдогу бардык ишмердиктеринин жыйындысы катары кабылданат. Ошондой эле улуттун, этностун, социалдык группалардын жашоо турмушун чагылдырууга тийиш. Маданий антропология маданиятты адамдын жашоодогу ишмердүүлүгүнүн продуктасы, ошондой эле топтук жана жекелик керектөөлөрүнүн эрежелери жана нормалардын ирэти катары карасак болот. Мисалы, бир топто, бир территорияда жашаган адамдардын чарбалык ишмердиги жалпы дүйнө таанымын, бирдиктүү жашоо образын, пикир алышуу манерасын, кийинүү стилин, тамак ашындагы окшоштуктарын жалпылайт. Мындан өз алдынча маданий система түзүлөт. Бул ошол элдин этникалык маданияты деп аталат. Бул элдердин жашоо ишмердигинин бардык актыларынын механикалык суммасы болуп эсептелбейт. Анын борборун алардын коллективдик жашоо процессиндеги эрежелер түзөт. Адамдын биологиялык өзгөчөлүгүнүн негизинде
алар генетикалык жактан берилбейт, ошондуктан аларды окуп үйрөнүү керек. Бул себептен жалпы бир маданият жашабайт жана жер жүзүндөгү адамдарды бириктире албайт деген пикирге келсек болот. Мындай мааниде өзүнүн реалдуулугуна карабастан абстрактуу түшүнүк катары кабылданат же болбосо чыныгы жашоодо маданияттын көп түрү катары. Ал эми эпоханын ичинде түрдүү өлкө жана элдердин маданияты катарында жалпы жана генетикалык маданият деген ат менен жашайт. Анда эмесе биз маданият жөнүндөгү калган материалдарды Келбил программасынан окуп таанышабыз. Келерки сабакка чейин саламатта болгула.